Ыйман нуру чачыраган куттуу окуу жайым. Алгач эл аралык Кувейт университетинин ак босогосун аттаганда жан дүйнөм өзгөчө бир бейпилдикке, нурга бөлөнгөн эле. 2017-жылы орто мектепти бүтүрүп, максаттарыма карай жогорку билимдүү болсом, сүйгөн кесибимдин мыкты адиси болсом деген жакшы кыялдарым менен борборубуз Бишкек шаарына келгем. Шаардагы бир топ алдыңкы окуу жайларга барып таанышып, бирок эмнегедир ал жерлерден түнөк таппадым. А көрсө, менин келечегим, максатым учурда билим алып жаткан куттуу окуу жайым эл аралык Кувейт университети экен. Бул окуу жай эң алгач өзүнүн башкаларда болбогон аурасы, тазалыгы, андагы окутуучулардын кичипейилдиги менен мени өзүнө арбап алды. Эл аралык Кувейт университети 1999-жылы мамлекеттик эмес, жеке менчик окуу жай болуп ачылган. 2004-жылы Кыргыз Кувейт университети Махмуд Кашгари Барскани атындагы Чыгыш университети болуп өзгөртүлгөн. Ал эми 2018-жылы окуу жайдын аты Эл аралык Кувейт университети болуп өзгөргөн. 20 жылдык иштөө убактысында университет 800гө жакын бүтүрүүчүлөрдү бүтүрдү. Окуу жайдын бүтүрүүчүлөрү Кыргыз Республикасынын мамлекеттик ишканаларында, андан сырткары Сауд Аравия, Кувейт, Катар, Бириккен Араб Эмираттары жана башка көптөгөн мамлекеттерде эмгектенип келишүүдө. Учурда окуу жайыбызда бакалаврдык негизде журналистика, лингвистика, менеджмент, бизнес башкаруу, колдонмо информатика, эл аралык мамилелер, педагогика жана башка бөлүмдөр бар. Андан сырткары орто кесиптик билим берүү, мында менеджмент, башталгыч класстарда окутуу, экономика жана бухгалтердик эсеп, укуктануу бөлүмдөрү бар. Жакынкы жылдарда эле окуу жайыбызда журналистика, филологиялык бөлүм, эл аралык мамилелер, педагогика бөлүмдөрү боюнча магистрдик багыттар ачылды. Мен учурда өзүм билим алып жаткан педагогика бөлүмүнө токтолгум келип турат. Мектепте билим алып жүргөндө өлкөмө кантип салым кошсом деген суроо мени көп ойго салчу. Бир өлкөнүн келечегин билгиң келсе, анда анын жетилип келе жаткан келечек муундарын кара деген сыңары, биздин келечегибиз болгон жеткинчектерге татыктуу таалим тарбия берүү менен өлкөбүздүн жаркын келечегин курууга өз салымымды кошорума ишенем. Анткени мен педагогика бөлүмүндө өз кесибинин кесипкөйлөрү, Кыргызстандын эң алдыңкы эже агайлары, доцент, профессор, ага окутуучулардан билим алуудамын. Окуу менен бирге практика жактан да окуу жайыбыздын жетекчилиги негизинде алдыңкы мектептерде практика өтүүдөмүн. Бул окуу жай менин максаттарыма жетүүгө жардам берүү менен бирге адеп ахлактуу кулк мүнөзгө ээ болууга жана эң сонун инсандар менен санаалаш болууга көмөкчү болду. Учурдан пайдаланып, ыйман нуру төгүлгөн билим уяма, андагы мээрим төгүп, билим нурун чачыраткан агай эжелериме терең ыраазычылык билдирем. Биздин окуу жайда билим алуу менен мамлекеттик үлгүдөгү дипломго, өзүңүздүн кесибиңиздин мыкты адиси болууга, эне тилиңизден сырткары араб, англис тилдерин жогорку деңгээлде өздөштүрүүгө, ошондой эле руханий дүйнөңүздү байытууга мүмкүнчүлүк аласыз. Менин тандоом — Эл аралык Кувейт университети.